Жогорку кеңеш бүгүнкү жыйынында Жалал Абад шаарынын атын Манас кылып өзгөртүү тууралуу мыйзам долбоорун карады. Мамлекеттик кызматчына жергиликтүү өз алдынча башкаруу иштери боюнча мамлекеттик агенттиктин директору Кудайберген Базарбаев өзгөртүүгө жергиликтүү тургундардын сунушу негиз болгонун билдирди. Шаардын аталышын өзгөртүүгө шаар тургундарынын кайрылуусу негиз болду. Кайрылууда шаардагы өзгөрүүлөрдү эске алуу менен сунушталган мыйзам долбоору иштелип чыкты. Депутат Камила Талиева шаар аталышын өзгөртүү сунушун колдой турганын белгилеп, Манаска байланыштуу тарыхый маалыматтар менен бөлүштү. Муну менен катар ал кыргыздын атагын чыгарган баатырдын ысымын алуу жалал абадтыктар үчүн чоң сыймык экендигин кошумчалады. Кыргызстандын 7 облусундагы жер суу аттарынын бири бир далайы Манаста аталып да кетет. Тарыхый жагынан деле Манас атабыздын издери калганын тануу мүмкүн эмес деген ойду айткым келип атат мен. Эми Жалал Абад облусунун эли дагы ушул аталышты сыймыктануу менен андан сырткары бул чоң жоопкерчилик экендигин билген, сезген эл. Мен ушул Жалал Абад облусунда, Жалал Абад шаарында көп жашаган тургун катары дагы Жалал Абад элине таажим кылып ушул маалыматтарды айткым келди. Тарыхый маалыматтарга ылайык Жалал Абад шаары 1877 жылы негизделген. 1991 жылы облустун борбору катары статус берилген. 2007 жылдын 19 октябрында Жалал Абад шаарынын 130 жылдыгы белгиленип, шаар Данекер ордени менен сыйланган. Учурда аймакта 185 миңден ашык калк жашайт. Манас шаарынын атын алып жүрүү бул эми өзүнчө бир чоң сыймык, чоң маселе да. Ошого жараша чоң жоопкерчилик дагы. Мына биз кече жакында көрүп келдик. Эгемендүүлүктүн 34 жылдыгында Манас Жалал Абад шаарында кандай ушундай Жалал Абад облусунда чоң өзгөрүүлөр бар экен да. Талас облусунун Манас шайлоо округунан депутат Дастан Жумабеков Кыргызстандагы 3-чү шаарга баатырдын ысымын ыйгаруу сунушун колдойт. Ал мыйзам долбоору улуттук идеологияны чыңдоо, тарыхый инсан элдик баатырды даңазалоо максатын көздөрүн айтты. Ичимен аябай сүйүнүп, жылуу кабыл алдым да. Ушуну демилге көтөрүп чыккан Жалал Абад шаарынын элине, жергиликтүү кеңештин депутаттарына, жергиликтүү бийликтин өкүлдөрүнө терең ыраазычылык билгиздим да. Бүгүнкү учурдагы ушул айылдардын, шаарлардын атын өзгөрүшүнө болуп аткан талап туура келди деп ойлойм да. Анткени Манас бул жөн эле Манас деген ат эмес. Албетте Манас деген ат кыргыздын жигиттерине мындай жакшы таралган ысымдардын бири болуп жүрөт да. Жогорку кеңештин жыйынында эл өкүлдөрү тарабынан мыйзам долбооруна карата суроолор эмес, көбүрөөк сунуш пикирлер айтылды. Жалал Абадтык туугандарыбызды куттуктайм. Бирок бүгүн кандай кубанып атышса, эртең андан 7 эсе, 10 эсе чоң жоопкерчилик болуп атканын дагы сезишет деп ойлойм да. Анткени Манастын сойкулары деп чыкпаш керек. Манастын коррупционерлери деп интернеттерге чыкпаш керек. Манастын зөөкүрлөрү деп чыкпаш керек. Парламент депутаттары Кыргыз Республикасынын Жалал Абад облусунун Жалал Абад шаарын Манас шаары деп кайра атоо жөнүндө мыйзам долбоорун 3 окууда тең колдоп беришти. Калаанын атын өзгөртүү бир аз чыгымга алып келгени менен жашоочуларга зыянын тийгизбей турганын шаар башчысы билдирет. Мекемелердин аталыштары Манас шаары деп өзгөртүшүбүз керек да. Ага кете турган сумма биздин экономисттер эсептеп чыкты. Ага бир 15 миллион сом акча каражаты сарпталат экен да. Ал биздин бюджетибизде бар. Анын Манас шаары болуп өзгөргөндө эч кандай шаардыктарга мен ойлойм мындай терс таасирин тийгизбейт. Наоборот, алдыга жылуу болот. Соңку жылдары Жалал Абадта көптөгөн инфраструктуралык курулуштар жүрүүдө. Мамлекеттик ипотекалык компаниянын көп кубаттуу үйлөрү салынып, ички жолдор, стадион, социалдык объекттер курулууда. Быйыл 31 август эгемендик күнү президенттин катышуусунда Жалал Абад шаарында белгиленип, ири администрациялык имарат ачылган.